Аянты 65,5 квадрат метр болгон сатылуучу эки бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы, туугандар? Сентябрда, кудай буюрса, ремонтко берилет экен. Менимче, бул сатылуучу эки бөлмөлүү квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Экинчи кабатта жайгашкан. Чыгып түшүп турган деле оңой болот. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Эгерде Инстаграмдан көрүп аткан болсоңуздар, ушул видеонун описаниясында баардык информация жазылган, туугандар. Мен турган жер, туугандар, бул областной больницанын жанында жайгашкан Визион курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Мына караңыздар. Могул жакта дагы сонун болуп, чоң болуп бүткөрүлгөн. Менимче, адресин баарыңыздар эле билдиңиздер. Сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз мына биринчи блокто, мына подъездде, экинчи кабатта. Туугандар, экинчи кабатка чыгасыздар. Мына лифттин местосы бар. Лифттен чыгып, оңго бурулсаңыздар, мына сол капталдагы квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Экинчи кабат, эки бөлмөлүү квартира, күнгөй бет, аянты 65,5 квадрат метр. Сентябрларда, кудай буюрса, ремонтко берилет экен, туугандар. Эң негизгиси, бышкан кирпич, экинчи этажга чейин бышкан кирпич кылып, анан өйдө тарабын газоблок менен уруп кетиптир, туугандар. Мына бул жагы бышкан кирпич экен. Азыркы учурда кум шубактагы болгон, айнек терезелери коюлган. Ушундай жакшы да. Кудай буюрса, күздөрдө примерно келип, ремонт кылып жашай бересиздер. Ушул жерден бронированный эшик орнотулат, фирма коюп берет, ачып кирип келе бересиздер. Так, бул жагы душ, кухня, бул жак болсо конок бөлмө, спальный, анан ажаткана, туугандар. Аянты дагы жаш гана, 65,5, көп чоң эмес, көп кичинекей эмес. Суу, свет, газ, отопление баардыгы болот. Ылдый тарабы наливной пол болуп тегизделген. Так, документтери так, баардыгы жакшы деп ээси айтты. Туугандар, мына бул конок бөлмө, караңыздар. Азыр саат 4, 4:30 болду, күн тийип турган учуру. Бирок эртең менен баштап ошо 4-5ке чейин квартирага күн тиет экен. Азыр мен мындай карап көрдүм. Бул жагы болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү, туугандар, караңыздар. Нары жагында кошумча лоджиясы дагы бар. Анан тынч, бул жагы уже нары жагы жер үйлөр болуп калат. Айнекти ачсаңыздар деле тынч болуп тура берет, кудай буюрса. Лоджиясын көрдүңүздөр, айнек терезелери полдон потолокко чейин. Жакшы, лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар болот. Ссылкасын жиберсеңиздер эле, кирип көрө берет. Группаларга таштап коюңуздар. Так, мына бул баарыңыздар эле билген кухня. Могул жака канализациясы турат. Так, суунун, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган. Мына домдун арты, домдун артында деле место бар экен, тынч болуп турат. Областной больницага деле жакын, пешком эле барып келип турасыздар. Так, ушундай коридорлору деле кеңири, жакшы эле болуп турат. Азыр бул жак душ, ичи чоң экен, ошон үчүн душ деп койдум мен. Анан могул жакта ажатканасы жайгашкан. Аянты 65,5 квадрат метр. Сентябрда ремонтко берилет. Ар бир квадрат метри 780 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, аны ээсине өзүңүздөр айтасыздар, сурайсыздар. Эмне дейбиз эми, баарыңыздарга ийгилик. Ушундай эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Локация жакшы. Келечек базарга, Новый паркка, Глобуска, баардык тарапка жакын, пешком эле барып келип турасыздар, кудай буюрса. Анан экинчи кабат, туугандар. Ылдый тарабы бизнес помещение. Анан чыксаңыздар эле, мына экинчи кабатта ушул квартирабыз сатыкка чыгып аткан учуру.